Tuğanlar, biz sizlerge bugün Amerika'dağı Tucson şaharının içindeki köçelörді görgözüm geledi. Nazır bir şaharın içinde bir köçede getip atağız. Yol doğru tegiz, düz, liniyalar sızılgan, palasalar, даже ortalarına atrajateller koyulgan, barda jaltırap turadi. Yoldun oң жағын қарасаңыздар bir линия қойылған велосипед үшін, велосипед тепкендер үшін атайын линия қойылған. Бардық жолда şu линия бар. Шаарда машина ile менен емес, даже велосипед менен жүрсе дагы болот. Бардық соя қаралған. Паласанын өзүнө отдельно светофор қойылған. Мына азыр биз сол жактагы линияга чейин жылдык, бурула турган. Mına svetofordu görüp atasızlar. 3 svetofor, 3 palasaga 3 svetofor kuyup turadi. Водительдер дагы бири-бирине уважение менен отношение кылат экен баары. Сигнал берген жок, жол талашкан жок. Бардыгы правила, жол жүрүүнүн правиласын эрежеси боюнча. Мына жашыл күйдү алар кетишти. А бизге пока поворотта кызыл күйүп турат, биз күтүп турабыз. Перекресткадан бурулган машинага дагы өзүнүн полосасы сызылган. Мына көрүп турасыздар. Азыр биз жүрөбүз şu жолдо. Жүргөндө көрөсүздөр. Солго бурула тургандарга отдельный дополнительный полоса курулган. Ал эми ремонт жүрүп калса жолдун четинде мындай болуп знактарды коюп коет экен мына. Ortada sarı palasada linya turadi. Bul palasadagi liniyaga mashina жүрбөйт. Просто ошол линияга өтөбүз, эгер бурула турган болсок. Артыбыздан келген машина түз өтүп кете берет, алдыбыздан келеткенди өткөрүп туруп, анан биз бурулуп өтүп кетебиз. Чоң супермаркетке келдик. Мунун алдында дагы стоянкалары. Мына көрдүңүздөр. Өтө чоң стоянка. Егер стоянкасы кичинерээк болгон болсо 2-3 кабаттуу стоянка курулган жерлер бар. Жолдун боюнда бир да машина жок. Бардыгы ишкана, магазиндер бардыгында өздөрүнүн стоянкасы бар. Эми могул магазинге жакын жерде караңыздар. Месталар инвалидтер үчүн. Атайын табличка коюлган, даже жерге дагы, асфальтка дагы сүрөтүн тартып койгон. Бул жерге инвалидтерден башка адамдар койгон уруксаты жок. Бул жерге эгер машиналар койсо, штраф салат экен. Анан стоянкалардын баары бекер. Бир жерлерде бар платный стоянкалар. Ал жер өзүң ошол жерде автомат бар экен, төлөйсүн, чегиңи алып кете бересиң. Машинаң под наблюдением тура берет экен. Эгер төлөбөй кетип калсаң, үйүңө баары штраф келет экен. Адам бул көрбөсө деле. Себеби ар бир ошол стоянка территориясында видеокамералар турат экен. Даже оно пешоход өткөн жерде дагы пешоходдор үчүн жол бар, и велосипед тепкендер үчүн да жол бар. Азыр жылганда көрөсүздөр. Мына бирки пешоходдор үчүн, ал эми могул велосипеддер үчүн экен. Шаарда шаар транспорттору, автобустар, маршруткалар строго өздөрүнүн остановкасында гана токтоп жүрүшөт экен. Ал эми көрүнгөн жерде токтогон маршрутка, автобустар жок. Жолдордун жамалган жерлери болсо дагы өтө жакшы жамалган, даже сезбейсиң машинада кетип атып. Полосалар сызылган, отражательдер коюлган, жол жекенде канча менен жүрүш керек, бардыгы знактар коюлган. Bir жерде дагы знагы жок жер жок. Байкадыңыздарбы, жолдун четинде бир да машина жок. Мына бурулуп атабыз, велосипед трассасы деп турат, а биз үчүн отдельно жол. Мороженаны машинадан түшпөй алат экенбиз. Азыр сиздерге көрсөтөбүз. Ушундай жерлер аябай көп экен бул жерде. Заказ кылдык.
Neden görüp zakaz kılады екенсің? Окошкаға келіп. Thank you. Thank you. Мороженое aldık. Kettik. Şunda yerler ayavaya koyuyor ekan. Maşina menen keldi zakaz kılады екенсің. Даже продуктаңды даярдап коет экен. Заправкаға келдик. Бағалары жазылып турат. Бензин канчадан? Бул жерде заправщик деле жок. Ар бир адам өзү келип заправка алып кете берет экен. Атайын заправщиктер болбойт экен. Ар бир өзүнүн скоростуна карай дейт экен. А Моңгол бай кечкен. Şehirde почти 80 km/час eкен да. Şehrin içinde. Yolun boyunca bir tane maşina yok. Toktop durgan. Жол коопсуздугуна өтө чоң көңүл бурулган. Алдыбызда школный автобус турат, окуучулар автобуска чыгып атышат. Мага дагы биз жака дагы стоп турат, встречный артында дагы стоп турат. Шашкан адам жок, артыбыздан бипилдеткен адам жок. Менин артымда канча машиналар турат дагы. Окуучулардын баардыгы отуруп, автобус жылгандан кийин, анан кийин мына жылды автобус, биз дагы жылабыз. Жалал Абад шаарында жашайм. Анан кийин 14 жыл Россияда иштедик. Март эмеден баштап май, июнь, июль 6 ай Жалал Абадта жашадым. Анан Жалал Абадтын базарына барсам, бир жолу базарга барсам, акимчиликтин алдындагы базарга. Машина койгонго место жок. Келип машинаны куя албай, кайра тегеренип кетип, место издеп, анан кийин бир жерге коюп, анан кийин базарга кирип соода кылып чыгат экенсиң. Анан дагы кийинки жолу барарда ойлонуп барасың, мен машинаны кайера коем деп. Стоянка жок. Эч удобство жок. Жолдор өзү и так эски жолдор баардыгы тар. Ошого карабастан жолдун эки четине толтура машинаны коюп коюшкан. Дагы бир эски пахта заводунун алдында жаңы базар түшүптүр. Ага дагы бир канча жолу бардым. Маршрутка менен барсаң, маршрутка базардын өзүнө токтойт экен дагы. Прямо кетип аткан жолго эле токтойт экен маршруткачы. А эгер ошо маршрутканын аркасына келе аткан машиналар баардыгы жолдо токтоп турат экен. Себеби жолдун четине чыкканга место жок. Себеби баардык машиналар жолдун четесине коюп алат экен. Машиналар стоянка кылып коюшуптур да. Анан кийин ошол базардын ичине кирип, билбейм, мен барганда ошентип калабы, барып помидор, майда чүйдөлөрдү алып атсам, артыңдан тиколор, матистер келет, өтүп кетейинчи деп. Адамдар менен машиналар аралашты соодадачы. Анан кийин мен бир такси кармап кетип калайын деп көчөгө чыгып, ар бир адамдан сурап чыгат экенсиң, таксисиңби депчи. Анан бир 10-15-синен анан бирөө мен таксимин дейт. Ага анан кийин жүктөп алып кетет экенсиң. Ошондо дагы жүктөп жылайын десең алдыңдан встречный келет, аркага жылайын десең аркаңда машина турат. Жамгырда барсаң буттарың ылай болот. Базардын ичинде асфальт эмес. Неме ошолго таксилерге, атайын ошо базарга келген таксилерге бир эмблема кылып койсо, ушул базардын таксиси экен деп билесиң. Эгер такси стоянка болсо, барасың, мына такси деп алып кетесиң. Анан кийин баардыгы базарга келген адамдар ушу магазиндин оозуна чейин өзүнүн машинасы менен барат экен. Атайын чоң стоянка кылып, машинаны мына ушул шаарларда машинаны стоянка коесуң, киресиң, материалың, товарың алып чыгып, машинага салып кете бересиң. А машинага чейин тележкеге саласың, эч кыйынчылык жок. Мына ошо биздин шаарда Фрунзе деген магазин ачылган. Кудда ошондой система. Ушу базарга ошондой система кылып койсо, удобный болмок да. Маршрутный таксилер дагы ошол базардын ичине кирет экен. Базардын элди аралап кирип, ошонун ичине туруп, кыскасы базардын ичинде, автовокзалдагы базардын ичинде машинасы. А ошол жолдун боюнда банктар турат,
магазиндерде бардығына адамдар жолдың бойына машинаны тоқтатып анан ошолорго киришет экен. Азыркы Чехов көчөлөрү, банаркы Пушкин көчөлөрү баары оңдолуп атат. Бирок одновременно эле ушул азыркы мен айткандарды оңдоп койсо болобу деген оюмда мен. Жүзүндө сентябрда мен Ошко бардым, тойго барабыз. Өзгөнгө барсаң, өзгөнүн кире бериш поворотуна келгенден баштап наркы жагына чыккыча бир где-то бир 30-35 минут пробкада турдук. Ошол Өзгөн шаарынын көчөсүндөгү пробканы дагы мен ойлойм, ошол жолдун бир тарабы базар, экинчи тарабында банк турат, торговый центрлер турат, жолдун эле боюнда турат. Алардын бир дагы ишкананын алдында стоянкасы жок. Столовойлор турат, чач тарашкана турат. Стоянкасы жок, элдер кайка токтотот машинаны. Ошо жолдун четине токтотуп, кирип чыгайын деп, ошо жерде кирип кетишет. Эми ал жерде күнүнө 4-5 гаи турат дайым. Эми гаилерге ham түшүнсө болот. Эмне кылсын? Алар эми светофор күйбөй калса, регулировка кылышы мүмкүн. Башка эч нерсе кыла албайт экен алар делечи. Өзгөндө ошол жерде пробка турасын, машиналарда жаш балдар бар, карыган адамдар бар. Күн ысыкта өтө кыйынчылык болот экен. Эгер бирөө жарымга бир скорый чакырып калса, бир пожарный болсо, алар кайсы жолдон жүрөт билбейсиң. Анан Ошко бардык. Ошко барсак, Ошто деле ушундай абал экен. Ошто кечинде саат 6-ларда барып, Анар микрорайонуна барышыбыз керек эле. Жалал Абадтан Ошко чейин 2 саатта жеттик. Ал эми Оштун баягы кире беришиндеги аркадан Анарга чейин 1 саатта жеттик. Менен жүрсөң көп жерлерде баягы дорожный знактар коюлбаган жерлер өтө көп да. Мисалы ошол жолдорго деле стоянка запрещен деп коюп койсо, ошол жолдор бош болмок. Эч ким машинасын коймок эмес. Ошол знактын жоктугунан ар ким стоянка кылып коюп атат да. Мисалы ошол пахта заводунун алдында базардын жанында посадка высадка кылсын майда. А бирок стоянка кылып койбош керек ошол жерге. Оштон горбольницадан жогору Анарга чыгып кетип аткан жолдо кетип атабыз. Бир перекресток бар экен. Биздики главный дорога, же алардыкы белгисиз да. Же мен өтөм дейсиң, же берки өтүшүн билбейсиң да. Бүгүн болсо бир күн ошондой жерлерде случай болот да, авариялар болот да. Ошон үчүн элементарный жок дегенде знактарды дагы бар деп жерге коюп чыгыш керек. Ошол нерселерди көрүп, ушуларды айткым келди мен. Ошол үчүн могу шаардын эле ичиндеги көчөлөрдү тарттым. Бир дагы машина көчөнүн боюнда жок. Видеодон көрсөңүздөр болот. И көчөнүн четкеринде көп деле дарактар болбосо деле светофорду жолдун ортосуна чыгарып койгон. Баягы кетип атып, жолдун ортосуна өзүңүн линиядагы светофорду көрөсүң. И жолдор сызылган бардыгы. Мисалы биздин Жалал Абадтын дагы көчөлөрүндө жолдор сызылган эмес. Кетип атып билбейсиң, встречныйга өтүп кеттиңби, 2 полоса жолбу, же 1 полоса жол экен билбейсиң да. Жолдорду полосаны өчүп калдыбы, сразу кайрасы жаңылап сызып турса болот. Анан кийин ошондо деле водительдер көнөт эле, ар бир өзүнүн полосасында жүрөт эле. Биринчи полосадан экинчи полосага өткөндө могу жерде баардыгы поворотты күйдүрүп, аккуратно өтүп атат. А бизде андай эмес да. 2 машина кетип атса, бирин-бири обгон кылады, сигнал берет экен. Сигнал бербей өтсөң болбойбу десе, азыр мына буруп кетти алдымдагы деп турат. Ушуга шаар акимчиликтери, архитектура менимче, баягы ишканаларды бүтүргөндөрдүн ишке берердин алдына сөзсүз стоянкасы болмоюнча бербеш керек экен да. Мен буларды айтканын себеби ушундай ыңгайсыз абалдарды ушу кичинекей майда нерсесине чейин ойноштуруп чечип коюш керек экен да. Себеби жанагы жолдо ошого ситуацияларда любой время любой кырсык болушу мүмкүн. Даже мына базардын ичинде машина менен адамдар аралашып жүргөн жерде любой күн кырсык болушу мүмкүн да. Кудай сактасын. Бардыгыбыз базарга барабыз, башка кылабыз. Ушунун бардыгын майда немесине чейин чечип койсо, ушул окшогон кырсыктардан бизди ушуларды сактайбы дейт да. Анан кийин неужели ошол автовокзалдын өзүнүн жолу жок, көчөгө чыгып кете турган. Сөзсүз ушу базардын ичи менен адамдар менен кошо аралашып барып, анан автовокзал кирип, анан чыгыш керек. Ушул деле өтө эле ыңгайсыз нерсе да, өтө кооптуу нерсе деп ойлойм аны дагычы. Ошол жерден түшүп, маршруткадан басып кирип кетип атсаң, артыңан баап этет, кач, жолдон чык, мен өтүп кетейин деп.
машинаға жол бересің, же бияққа басасың. Базардың içinde асфальт емес, бардығы таш, ушундай да. Өтө ыңгайсыз абалда ушул базарларчы. Болбосо жаңы эле түшкөн базар экен. Билбейм, бир башка жактан келген адамдардын көзүнө өтө эле билинет да. Баягы адамдар көнүп калгандан кийин көнүнүш болуп калабы. Мен ошолорду көргөн нерселеримди ушу айткым келди да. Ошол ыңгайсыз абалдарды оңдосо өтө жакшы болот эле. Могул жерде водительдерде бирине бири сый өтө чоң нерселер бар экен. О өтүп кетейин десең бир жерден алыстан токтоп турат. Ошо бирине бири жол бошотуп ушунчалык бири сыйлоо өтө жакшы да. Бирок бизде ошол нерселер өтө жок. Мисалы ошто бир жерде мен пешеходдон өтүп кетип атсам, машина ушул келе жатат, мен жүгүрүп өтүшкө туура келди. Ошол жерденчи баягы машина уруп кетет деп жүгүрүп өтөсүң. Даже ошо пешеходдордо биздин водительдер адамдарга жол бербейт. Эртең биздин балдар дагы ушинтип жүрүшкө туура келет. Ушу машина айдап жүргөн адамдар бири-бирибизди сыйласак, ушу транспорт жолдо жүрүүнүн коопсуздугун сактасак, муундарга да үлгү болуп калалы деген ойдомун да. Бизде деле куду ушундай эле жашасак болот.